Мына азыр комитет бир жакшынакай эле өтүп келатып, жетинчи маселеге келгенде, Кемпир Абад суу сактагычын биргелешип колдонуу жөнүндө келишим түзүшүптүр да. Бул деген сөз: айланайын, сенин эшигиңе мен кирип бардым, сенин корооңо кирип бардым, мен сенин корооңдо жашайм, бирок сен менин шартым менен жашайсың деген өтө катуу басмырлоолук, чексиз басмырлоолук. Мына азыр ушул 11 беренеден турган макулдашуу түзүптүр. Бул ашмалтайын чыгарган, мен сабатсыз десем, капа болушат, сабатсыздыктын чокусу да ушул. Биз сууну дагы камсыз кылып беришибиз керек экен, анан ошол сууну дагы тазалап беришибиз керек экен. Ошол суунун ар кандай жагдайларда 900-үнчү горизонталдан ашпайт деп кыйкырышып атпайбы. Жок дейт, форс мажордук жагдай болуп калса, мындай бир көзгө көрүнбөгөн жагдайлар болуп калса, андан ашып кетиши мүмкүн экен деп жазып атат. Эч качан Өзбекстан Кыргызстанга утулган эмес сүйлөшүүлөрдө. Биздин кем чонтойлорду керек болсо жети жолу сууга алып барып, сугарбай келип, ушул кезге чейин келген Өзбекстан Республикасы. Булар эч качан өзүнүн милдеттенмесин аткарган эмес, аткарбайт дагы. Булар кандайдыр бир нерселерден аябай катуу жерден кармалып калышкан. Ошондуктан жанагы кыргыз мамлекети, кыргыз жери дегендердин, бүт жигиттердин, кыздардын баарын белдерин кайрабыз деп аткандары кайрыла албайт. Алардын белдери уже өзүнчө ой жүгүртүп, баягы келишимдерди окуй алган азаматтардын баарын бир заматта кандайдыр бир аракеттерди жасалган болушу керек. Бир эки үч кишилер ошого жардам, көмөк берген болуш керек. Баарын бир жерге бир күндө тизип барып, алып барып камап койгондугунун бир себеби ушул: жүрөгүндө титирөөчүлүк бар, жүрөгүндө коркунуч бар. Булар түндө да жакшы уктай албайт, себеби эртеби кечпи сөзсүз түрдө жооп беришке туура келет. Булар баары бир жооп берет, эртеби кечпи жооп берет. Ошондуктан азыр мына комитетти жабык эшик артында карайлы деген, бул өтө уят маселе, абдан уят. Бул жерде мамлекеттик сыр жок, кеп суу жөнүндө кетип баратат. Уят, уят, миң жолу уят деп айтам мен. Анан буга чейин жанагы Кемпир Абад ошол тууралуу документтерди сыр деп сиздерге бербей атпадыбы беле өткөндөгү комитеттин жыйынындачы? Азыр алдыңыздарбы? Жок, азыр деле колго тие элек алар. Дагы деле колго тие Жок. Ал 39-унчу протоколу дагы, 42-нчи протоколу дагы, дагы башка башка келишимдери дагы, эмне балекеттерди жасагандарын булар бир кудайдын өзү билет. Эч кандай документ, мисалы, мен азыр ал келишимдерди мүмкүн ар биринин колуна бере электир, комитетке берген чыгар. А комитетке бергенде деле өткөндө Чыңгыз Айдарбеков айтпадыбы, мен комитеттин төрагасы катарында биринчи жолу көрүп атам деп. Эсиңиздерде бар да? Бар. Ошол сыяктуу да.